Болды. Мен тұрған жер туғандар, бұл Фрунзенский, Алымбек Татқа көшесі, мұрын Ленин ауылчы. Мына ол Пикстрой құрылыш компаниясы құрған Ривер Парк тұрақ жайында сатылуучу квартираларыбыз жайгашкан. Өтө мощный домдордун бири. Тех паспорттары берилген. Ошону жашылап эске алыңыздар. Документ боюнча маселе жаралбайт, мына караңыздар. Өтө мощный болуп көрүнүп турат. Райондагы богатый Фрунзенский, Алымбек Татка көчөсү, мына жакта Визиондун дому. Анан так, бул жакка карап жүрсөңүздөр, мына оң жакта Жаңы Доор кафеси, дальше кетсеңиздер Исламбек рестораны, Горгаз. Бул жакка карап бир аз эле жүрсөңүздөр Ош мэрия и жанагы площадь мэрия тарапка карап бет аласыздар. Нур кинотеатр бар, Токтогул парк бар, локация жакшы. Менимче даректерди түшүндүңүздөр. Достор, квартирага келип калдым. Сиздер 12-нчи этажга чыгасыздар. Мына бул жак негизги кирүүчү эшик болуп атат. Ачып кирип келе бересиздер. 3 бөлмөлүү ушул квартира сатыкка чыгып аткан кези. 3 бөлмө студия, мындай айткандачы. Квадратурасы 84. Техпаспорт бар. Суу, свет, газ, отопление бардыгы иштейт. 3 бөлмөлүү студийный квартира. Бул жагы биринчи комната. Бул жакта да калган комнаталар жайгашкан. Азыр чекеден көргөзөм. Мына биринчи киргендер оң жактан баштай берели, түшүнүктүүрөөк болот. Бул конок бөлмө эмес, кухня. Мына көрдүңүздөр. Кухня и кухня аркылуу эле сразу детский комнатага кирип кетсеңиздер болот айткандачы. Газ бар, вытяжканын эң күчтүүсүн койгонмун дейт, чтобы жакшы тамактын жытын соруп алып чыгып кеткеничи. Ошону жашылап эске алып коюңуздар. Гарнитурлар дагы өтө мыкты деңгээлде допоталка жасалган. Достор. Көрдүңүздөрбү? Мына пластик эшик. Бул жакта жапсак барыңыздар билген дагы бир комната экен. Көрдүңүздөрбү? Бардыгы жайында. Бул барыңыздар билген ошондо детская комната болду. Же взрослый спальня. Эми карап көрөсүздөр, же чай ичип отура турган бир комната кылып койсоңуздар болот. Эми биз ал жагына кийлигишпейбиз. Так, эки комнатаны көргөздүм, жүрүңүздөр. Оңго бурулсак, бул жакта ошо спальня кыласыздар, либо взрослый эле кылган жакшы. Бул жакта взрослый чоңураак болуш керек да. Мына видти көрдүңүздөр, шаардын бурч-бурчтары көрүнүп турат. Бурч-бурчтары. Спальная комната экен бул жак. Достор, байкаңыздарчы. Мощный болуп турабы? Ушундай соңунда экен да. ТВ зоналары менен бардыгы жасалган. Базар жок. Мощный, сочный квартира. Конок бөлмө бул жак. Так. Эми санузелдерине кезек келип калды. Санузелдери экөө экен. Экөөндө тең теплый пол бар. Стоячий унитаз, раковина, күзгү, ванна. Бары жакшы. Теплый пол бар. И бул жакка өтсөк, барыңыздар билген дагы бир санузел, унитазы. Ристон, душевая кабина. Ушу душевая кабиналары жакшы да. Жандай мындай неме менен тостуруп койсоңуздар эле болду, ал вообще бир проблема эмес. Оңой эле. Душевая кабина деп коет го. Баасына келе турган болсок, ар бир квадрат метри $1400 бааланды. И кеми бар, түшүрүп берет, эсин номери экранда жазылуу.